Агайын, анда мен добуш салайын. Өзөгүбүздүн ыр чалып, өткөрдүк турмуш далайын. Апрелдин 7си, эл үчүн өлгөн баатырлар, эскерип ырдап алайын. Эсирген чоңдор унутсаң, эсине жетсе салайын. Жалган айтып, аларга жаланы кантип жабайын? Алар бирин бири сөгүшүп, биригип кайраң өбүшүп, трибунадан сөгүшүп да, тияка чыксаң өбүшүп, ушадай көрүп кызматты устукан кылып бөлүшүп, кыш ызгаарын төккөндө, кырсык басып өткөндө, бул казандар кайнабай да, бул элдин шору кайнадай. Суу казандар кайнабай, суукта шоруң кайнадай. Казынага кол салып, кардың чирип кеткирлер, кайра кайра мол салып, канчалар жүрөт бийликте коррупцияга жол салып. Карыз жок болсо, кайгы жок, калкымдын кылдай айбы жок. Миллиондорду мындай кой, азыр миллиарддардын да дайыны жок. Баарынын оозу майланып, анан баарынын тили байланып, жалпың элдин ырысын жалмаш үчүн шайланып, ак калпак кыргыз калкымдын алдаш үчүн шайланып, калкты алдап, кымбат баа жазып, кайра кагазы менен кармалып. Арасында эрлер бар, аңтарып отчет берген бар, аялдын жолун карманып, эмне мынча кымбат деп, элдин баары таң калып, коомго жок пайдасы, кошоматчылар жанданып, апасың эркек туугансып, таң оппозиция шаңданып, төңкөрүш кылып ийсектеп, төбөлдөр турчуң ак үйдүн да төрүнөн өтүп килсек деп, курултай кылып алсак деп, куулуп элден чыгышкан куу тумшуктардың ап келип да, кутумчулук салсак деп. Бар эле бийлик талашат, байлыгы көң, башы дөң, бар эле кызмат самашат. Бирин актап кой берип, бирин кайра камашат. Бир тараптуу кете албай, бир тепки чөйдө көчө албай, бийликке келсе кайра эле биринен бириң өч алмай, ошону көрүп эл далай 30 жылдан бери карайдан ордобуз келет өсө албай. 25 сурооң үйгөн бар, жылып басып жүргөн бар. Жолошпогун, кыргызым, жолошсоң, жору жеп кетет. Жолошуп калды кыргыз деп да, жосуну жаман кеп кетет. Жорудай болгон душман көп, жонуп жонуп жеп кетет. Уулдары кыргыздын бириге турган кез келдиң, уктап жатпай кызматта тириле турган кез келди. Тойбосту кууп тазалап, 90дон ашык азамат, оозу чоң саясатчылар оңолуш үчүн өлүшкөн. Жолборс табит жегиштер жоголуш үчүн өлүшкөн. Ысык жан, ысык кандарын ынтымак үчүн төгүшкөн. Тоногон мамлекетимди тойбоско сабак болсо экен 90дон ашык көрүстөн.